бисмилх алмйкум кыргызстанамансыздарбы кудайым баарыбызга жакшылык берсин жаздын жаркыраган ар бир күнү биз үчүн бакыттын ынтымактын ыймандын күнү болсун кудай таалам ар бир күн менен бизге адал ырыскыны жакшылыкты ырахатты тартуулаган болсун урматтуу бир туугандар биз мына ошол имам мухаси الخارس المحاسبين رسالة المسترشدين ده دي سواء إمام محاسب وأعلم أن أنجى طريق للعبد الأمل بالعلم والتحرز بالخوف والغنى بالله عز وجل أزريت مخاسب أيتات بالجنين ديت عدم ده إن تزرك إن قرقنسوس قد قرأت رغان جول قيس الجول ديت. адамдын кутулуусунун жолдору көп бирок баардыгы ыйманга келип такалат бирок ошонун ичинен дагы адамдын акыретте азаптан кутулуусу эки дүйнө бактылуу болуусунун жолу кайсыл десе билген илимине амал кылуу дейт адам маалымат үйрөнгөндөн кийин ошону амал кылып аткаруу керек эгер аткарбай турган болсо же өзүнүн жашоосунда кереги жок боло турган болсо ал ошол пайдасы пайдасыз илим пайгамбарыбыз алейхи салам о кудай таалам мени пайдасыз илимден сакта деп айткан илим өтө көркөм жакшы болушу мүмкүн бирок адамдын өмүрүнө өзүнө элине журтуна анын дүйнө акыретине пайда бербей турган же ке зыян келе турган же ке жөн эле мындай эле бир илим болуп кала турган болсо анда ошондой илимден кудай таалам урматтуу бир тууган сакта деп айткан эгерде бир адам курани карим илимин окуп туруп амал кылбаса ал аны үчүн пайдасы илим болуп эсептелет эгерде бирөө математика илимин окуп ошол эле менен адамдардын жашоосунун жакшырышына дүнүйө акыреттин оңдолушуна себеп боло турган болсо анда ушул илим урматтуу бир тууганым пайдалуу илим болуп эсептелет жана коркунуч менен өзүңдү коргоо дейт кудайдан коркуу менен кой құдайым көріп калат біліп калат өзүңдү корго азыр мұны түшүнө тұрған өте жеңіл сүрөт анткени біздегілердің баардыгы камералар менен қорғайды коргойт ошол камераны бар екен деп тұрып коопсуз шаар деген таза шаар деген долбоор менен ошол қатты айдабайт башка кылбайт да ар кандай буга штрафтардын келүүсүнөн башкалардын келүүсүнөн өзүн коргойт ошондой эле балекетке учурап калуудан авария болуп кетүүдөн бирөөнү уруп алуудан коргогондой эле адам уулу дагы мусулман пендеси дагы ошол коркуу менен кудайды көрүп турат кудайым билип турат деген коркуу деген адамдагы баалуу бир сезим бар мына ошол сезим аркылуу өзүн жамандыктардан коргосун дейт жана адам кудай менен бай болсун дейт эгерде кудай менен болсоң бардыгы бай болосуң бардык жактан ден соолук жактан өмүрүң ырыскың дагы урматтуу бир тууганым кудайдан башкадан үмүт этпе кудайдан башка бирөөдөн сураба ошол көкүрөгүңдөгү токтугуң сенин байлыгың кудай менен боло турган болсун өзүңдүн абалыңды оңдоо менен алек бол дейт сүйлөп жатқан сөзүм туурабы кебете кечперим туурабы сакалдарым ордундабы пайгамбар кантип сакал койгон эле кийим кечем жакшыбы жокпу мурдум кандай кантип атам тырмактарым жакшыбы адамдар менен болгон мамилем жакшыбы жүрүш турушум жакшыбы кийген кийимим жакшыбы үйдүн үйдүн турган абалы жакшыбы масканы кийдимби жокпу же болбосо ушул сыяктуу айтор абалыңдын баардыгын оңдогонго аракет кылыш керек мына кечеги бир сабакта айтып бүтпөй турган бир дастан болгон бир сөз өттү адамдын ар бир кадамы же пайдага же зыянга дегендей эле ар бир кетбиз же пайдага же зыянга болушу урматтуу бир тууганым толук түрдө мүмкүн Халика абалыңды оңдоо менен алек бол деди эгерде бир адам өзүн оңдоо менен алектенип ошону менен машгул алектене турган болсо анда башка бирөөнүн айыбын тапканга ал адамда убакыт урматтуу бир тууганым калбай калат жана кудай таалага гана өзүңдүн жарды экениңди билдир жана ошого муктаж болуп ансыз сен бай болбой тургандыгыңды кудайга гана билдир дейт кудайдан башка бирөөгө таптакыр арызданба деген сөз сен жардысың бирок сен жардылыгыңды кудайга арыздан кудайга гана билдир дейт ар кандай күмөндөрдөн өзүңдү аруула да тазала дейт адамдар акыйда маселеси боюнча ыйман маселеси боюнча сабактарды окуп үйрөнүп құдай таалама болған ишенимди пайғамбарлар турасындағы ишенимди ә, құран китеп және китептер турасындағы ишенимди ошондой эле күн жөн ишенимди сөзсүз түрде билип алу керек жөн эле намаз оқып қойып мусулманмын деген менен акыйда мәселесі боюнча туура түшүнүктөр жоқ болып қала турган болсо адам кыйналып қалышы мүмкін демек көкүрөгүңдөгү құдай жөніндегі шубханы урматтуу туған тууган адам оңдоп алыш керек дин жөнінде сенде эч кандай күдүк болбош керек ошондо сен эч кимден коркпойсуң азгырылбайсың кээ бир адамдар динди чала түшүнөт ошо чала түшүнгөн нерсеси менен өзүн дин аркылуу коркутуп кыйнап жүрө берет жок андай эмес дин адам баласын дүнүйө жана акыретте бактылуу кылуу үчүн курал катарында кудай таалам бизге жиберген эгерде динди карманып туруп бактысыз болуп калсаңыз анда карманып аткан динди туура эмес карманып атасыз же туура эмес нерсени дин деп түшүнүп алгансыз эгерде адамдар туура динди туура түшүнгөн болсо анда ошол динди кармануу менен сөзсүз түрдө урматтуу бир туугандар бактылуу болушат ошондуктан урматтуу бир туугандар ар кандай күмөндөрдөн ойдогу күмөндөр шектер түшүнүктөгү дүйнө таанымдагы баардык нерселерди динди үйрөнүп туура үйрөнүп оңдоп алышыбыз керек бул биздин жана биздин айланабыздагы досторубуздун үй бүлөбүздүн дагы ошол жыргалчылыгына эки дүйнө жыргалчылыгына кадимкидей урматтуу бир туугандарым шарт түзөт күбө күмөн ар кандай шубха урматтуу бир туугандар бул адамдардын жүрөгүнө дайыма келип турат эгерде адамдын жүрөгү илим менен куралданбаган болсо акыйкатты биле албаган болсо ошол күмөн менен барып олып туруп адам кыйналып калышы мүмкүн эгер адамдын жүрөгүндө илим бар болуп ак кара ажата турган болсо анда ошол нерсе адамды иншаалла ар кандай күмөндөрдөн алыстатып келген күмөндү жууп кетирип адамдын жүрөгү таза бойдон тура берет кыяматка барганда бүтүн жүрөк берген барган адамдарда эч кандай коркунуч болбойт кимде ким жүрөгү бүтүн болсо жүрөгүндөгү ыйманы бүтүн болсо ага коркунуч болбойт анан мусулман ошол эле убакта шыға барады, барат бакшыга барат анан дагы ушундай бир арбактарга сыйынып мазарга сыйынып жүргөн же мусулман экен же мусулман эмес экендиги белгисиз болгон кээ бир адамдар бар андай болбойт анын жүрөгү бүтүн дейт Құдайдың астында жүрегі бүтін болып келген адамдар мына инша иншаалла бейиши болгон адамдар дейді. демек жүрөгүбүздөгү ыйманыбыздагы ар шектерден күмәндерден эмне урматтуу бір туугандар сөзсүз түрдө арылышыбыз зарыл болоор адамдарға болгон мұқтаждығын азайт дейді адамдардан сураба дейді. илгерки кеткен алымдардын бірі айтады мен 30 жыл жашадым аялым менен бир дағы жолу жөн эле жанагыдай бир куб деп коет бир жанагыдай чыныдагы сууну алып бер деп сураган жерим жок дейт эгерде өзүм бүтүрө турган муктаждыгым болсо баарын өзүм бүтүрчүмүн аялыма муну алып берчи муну коюп койчу деп эч нерсе суранган эмесмин дейт чындыгында адамдарга болгон муктаждыкты азайткан адамдардан бир нерсе сурабаган бирок адамдардын муктаждыгында болгон чындыгында бул касиеттүү жакшы көрүнүш айтайын дегениадамдардын кадыр баркы алардын даражасынын бийиктиги адамдардан өзүн ток туткандагыы урматтуу бир тууганым адамдардан сурабасаңыз адамдарга кадыр барктуу болосуз бирок алардан сұрап алардан тыйын үмүт этип башка бирө үмүт эте бере турган болсаңыз анда сіздің қадіріңіз илимиңиз қаншалық көп болбосун қаншалық такбалы көп болбосун қаншалық акыл эстүү болбоңуз сиздин кадырыңыз төмөндөгөндөн төмөндөй берет واخب لهم ما تخب لنفسك ошондой эле тарийкаттын жолунда кудайдын жолунда кудайга дос болгусу келген адамдар кудайдын сүйүүсүн өзүнө ашыргысы келген адамдар булар өзү үчүн жакшы көргөн нерсени өзгөлөргө дагы жакшы көрүү керек эмнени сен жакшы көрөсүң ошону башкаларга жакшы көр адамдардан жакшы сөз уккуң келеби сен дагы башкаларга жакшы сөз сүйлө адамдардан ә, мындай бир сага бир көркөм кийинип турганы каалайсыңбы сен дагы көркөм кийин адамдар жакшы мындай бир мамиледе болгон таза болгондусен да таза бол айтор адамдар эмнени кааласаң ошону адамдарга сен дагы жакшы көр эмнени жакшы көрөсүң сен жылуу чырайды жылуу сөз жакшы көр анткени жылуу сөз жыланды ийинен чыгарат деген кеп бар демек сен дагы мына ошондой болушуң керек адам өзүнө жакшы көргөндү өзгөлөргө жакшы көрмөйүнчө кө, ыйманы толук боло албайт же болбосо кудайдын сүйгөн пенделеринин катарына кошула албайт деген маани келип чыгат ошондой эле өзүң үчүн жаман көргөн нерсени башка бирөөлөргө дагы жаман көр дейт сени бирөө кагып силккени жаман көрөсүң демек сен дагы кагып силкпе деген сөз урматтуу бир тууганым эгерде сен адамдардын ооздору жыттанып атканын жаман көрөсүң демек сен дагы оозуңду жыттантпа деген сөз тырмактарыңды таза тут адамдар жийирткенпе деген сөз урматтуу бир тууганым коомдук жайларда сен дааратканага кирсең мечиттерде таза болгону каалайсыңбы сен даараткананы таза колдонуп кайра чыгып кеткенди ошону урматтуу бир тууганым көрсөт сен бишкек шаарыбыз көрктүү болгон каалайсыңбы демек шаарга жараша кийинип шаардын өзүнүн маданиятын карманган аракетинде бол мына ошондо баардыгыбыз ордуна келет бул жанагы исхак раззаков атабыздын жанагы ә, мен таза болсом сен таза болсоң коом таза болот деген сөздү мындай бир формула катарында баардык жерге алып келсек урматтуу бир тууган ошондо жакшы болот мен ыймандуу болсом сен ыймандуу болсоң коом ыймандуу болот дегендей деген эле деген. баардык маселеде бул өзүнүн актуалдуулугун жоготпогон маселе эч качан эч бир күнөөнү қой бұл кичинекей тоготпой қойбо дейт күнөөнү канчалык майда болбосун ошону кичине деп тоготпой койбо дейт бизде ушундай маселе көп адамдар күнөөнүн күнөөнү майда экен деп этибар бербей эчтеке эмес истихфара кетирип коем баланыкү бирок ошол майда нерсе чогулуп оптуруп урматтуу бир тууган кийинчерээк чоң балекетке келип калат байдекенин жакшы сөзү бар эмеспи башталат баары майдадан байкабайт аны майдадан деген ошондуктан эч качан бир күнөөнү эй бул болбогон күнөө кичинекей эчтеке эмес деп айтпа дейт көбүнчө ғибат мәселесін, мәселесінде, ұшақ мәселесінде, бирөөнү жамандағы мәселесінде мына азыр жанагы премьер министр шайланбайт деген фейсбook деген өзүнчө бир өлкө бар ошол фейсбуoктан ичиндегилер өздөрүнчө аябай сүйлөнүп атканда эми кимдерди гана кыйбат кылган жери жок ал андай лакмак анан мындай тигиндей деп айтылып аткандын дээрлик токсон пайызы гыйбатка калганы ушакка андан нары жагы бухтанга дуоматка урматтуу бир тууганым кирип кетет мына ошол күнөөлөрдү деп туруп билгенди сүйлөш керек билбегенди сүйлөбөш керек анткени ошол күнөөнү чакан деп кичине деп биз этибар бербей күнөөкөр болуп калабыз Ə və la tüzhirənə sirran hiç qaçan bir jaşurunsu da çıxa çıxar çıqa va deyildi саңа бирөө сүйлө же бир сыр деп айткан болсо ошону ачка таптакыр чыгарба такшифанна ситран ошондой эле жабылынган көчөгөнү ачпа дейт эгер бирөө көчөгөсүн жапса пардосун жапса аны ачпа адамдарды аны менен уят кылба деген сөз бул деген камера коюп тартып алып анан бирөөнү өбүшүп аткан кылган кылган тартып чыгарган адамдар албетте булар күнөөкөр адамдар анткени алар эшик жапкан бирок камера коюп тартышкан ошону көчөгө жарыя кылган кыяматта жооп берет эгер тооба кылбаса бул адамдардын күнөөсү ошол тоодой болуп тура берет андан кийинки сүйлөм ошол өзүңдү бир күнөө менен өзүң менен өзүң сүйлөшпө деген темада которулат бирок ошол улуу инсандардын сөзүн түшүнүшү үчүн албетте улуу болуш керек же улууга жакын болуш керек биз эми экөөнө тең жакын болгон себептен бул сөзүн түшүнө албадык анткени чындыгында эле илим ушундай терең анын баарын түшүнө албашыбыз мүмкүн билесизби құран каримдин маанилерин таржыма қылған ғалымдар ошол жазып атып кетип атып ушул аяттын мен жақсы түшүнө алмадым деп қалтырып кеткен кэ бир бар біз дағы мына ушул а деген имам мухасибидин сөзін жеткире түшүнө алмадық өзі түшүндүм ғой деп ойлаған ойға өзүбүз разы бола алмадық демек насип кылган болсо түшүнгөндөр айтар же болбосо ошол дагы ушул китептин маанисин түшүндүргөндөр айтса ошондон жакшылар билип аларбыз

майда күнөө адамдар этибар алббаган кичинекей күнөөлөр бар бирок ошолор чоңоюп кетет баары урматтуу бир тууганым демек бир адам майда күнөөгө дайыма бекем болуп алганда ошону тим эле мойнундагы жана вирт деп коет атайын кылган зикирлериндей кылып күнүгө аткарбаса күнөөкөр болот кыбыланы карап түкүрүнгөн көчөдө кетип мисалы үчүн аялзаттары мындай бир карай берген аялды эркектерди карай берген же болбосо ушак айта берген ушуга окшогон майда чүйдө кээ бир майда чүйдө чоң бирок адамдар өздөрү майда этибарга алынбаган деп эсептеген күнөөлөргө бекем туруп албастан ошолорду эмне токтотконго аракет кыл дейт урматтуу бир ар бир муктаждык болгондо кудай таалама шашыл дейт кудайдан башка бирөөдөн сурап олтурба кудайга шашыл кудайым берет урматтуу бір туғаным илгерки өткен илгерки өткен емес біз таныған билген адамдардың бірі урматтуу бір туғаным аалым деп есептейміз анан айтат күндердің бір күнінде ошол менің каражатым түгенді дейді оор күн болып тұрған учур эле дейт иштей турган ишим жок башка анан мен ошол құдай таалама кайрылып дуа қылдым о құдайым ачка калтырба өзүңдөн башка бирөөдөн сұратып мені бастырба құдайым мен ошол илим деп деп башым көтеріп жүрген элем анан ушул нерседен кабары жок бирөөгө барып менин колумду жана мойнумду сундурба деп дуба кылсам эки күндөий ушул падышанын дейт ошол жанагы жанындагылар телефон чалып кабар берип ошол мага ушунчалык акча бөлүп бер деп ушундай кабар айтты анткени көрдүңүзбү эгерде сиз кудайга да, да, дос боло турган болсоңуз кудайдын жанында боло турган болсоңуз анда кудай таалам өзү сизге сиз эч ойлобогон күтпөгөн ырыскыны айдап келип бериши мүмкүн бул айта турган сөз урматтуу бир тууганым ырыскы маңдайга жазылынган ал келбей койбойт анан келбеген ырыскынын келиши таптакыр мүмкүн эмес ошондуктан ырыскыны кудай таалам берем дегенден кийин биз арамга кирип кетпешибиз керек кудайдын өзүнөн куржала калбашыбыз керек кудайдан сурай турган болсок кудай таалам эч убакта бизди куржала коет бул жөнүндө окуялар аалымдарыбыздын ә, тарыхында өтө эле көп кездешет кудай таалам баардыгына жакшылык доомат берген ар бир абалыңда кудайга муктаж болуп тур дейт е ә, курсагым тойып калды деп нары бери чердейип басып курсагыңд көтөрүп басып калба кыйын болып мени менен сынип калба ар бир абалыңда кудайга муктаждыгыңды билдирип тур кудайдан башкага құдайға кудайга муктаждыгыңды жана билип жана сезіп жүргөнүң дейт ар бир ишиңде кудай таалама тобокел таға кыл дейт ар бир кылган иште кудайга тобокел кылыш керек чоң иштерди тобокел кыл эми менен құдайдың басын оорутпай мындай кыла берели деген бір одоно сөздөрдү угуп калабыз жок андай эмес ар бир таалама тобокел кыл т тааккули бул шейхтин сөзү аб абугудданынсаус м дейт ошол табаккүл кылганда тобокел қылғанда себептерді қарману табаккүлдүн ақиқатына кошулат дейт кээ адамдар себептердің керегі жоқ дейт десе бул адамдын тобокели бул тобокел эмес бул деген мазактоо шылдыңдоо же болбосо өзүнүн акылына өзү ойноо болуп эсептелет чындыгында кээ бир адамдар кудайга тобокел кыл дегенде эч нерсени карабайтке жок андай эмес ар нерсенин себеби бар мисалы үчүн картошка алгың келсе картошканы эгип суугарып жанагындай зарыл болгон иштердин баарын аткарып кийин кудайга тобокел кыл насип кылса кудайым берет деген сөз урматтуу бир тууганым кудайга тобокел кылуу себептерди кармануу менен болот себептерди карманбайт тобокел кылган бул табаккүл эмес балким табакүл болуп эсептелет табаккүл дуа сыяктуу ошол жанагы дуа кылган талап кылган нерсеси кабыл болсун деп урматтуу бир туугандар адам дуа кылгандай эле адам себептерин кармап туруп андан кийин тобокел кылса кудай таалам кабыл кылат я расуалла күндөрдүн бир күндө бир алыстан келген айылды араб келди дагы о аллахтын элчиси төөмдү бош коюп жиберип туруп кудайга кудайга тобокел кылып келейинби дегенде э кылха төөңдү тушап кой атаакка кийин тобокел кыл деди көрдүңүзбү урматтуу бир тууганым демек төөнү тушап туруп кийин тобокел кылуу бул деген ошол иштин себептерин карманып андан кийин тобокел кылуу деген маани келип чыгат ошондуктан урматтуу бир туугандар эмне ошол жанагы кээ бир учурда тобокелчилик кудайга тобокел кылуу кудайды таануу дегенде кээ бир адамдар себептерди карманбастан бала чакасын карабастан кудайга тапшырдым деп туруп эгинтегин кылбастан басып кеткендегиси мына ушул ислам таалиматтарына туура келбеген маселе болуп эсептелет ошондой эле өзүңдүн эңсөөңдү өзүңдүн хаба өзүңдүн бир оюңду дейт алыс тут дейт эңсөөнүн чеги жок болот эңсөө адамды кээде маңкурттукка чейин алып барып коюшу толук түрдө мүмкүн адамдарды аңдып адамдарга шпиондук кылып алардын айыптарын издегенди өзүңө адат кылып алба ошого канааттанба дейт мен мунун айыбын билип алдым мынуну эмес минтип алдым мына мындай кылдым мен запас топтоп койдум менде толтура контур атака материалдар бар палан түкүн дегендер ал эмес ажылыкка барып ошол жака барып муфтийдин айыбын издеп жүргөндөрдү көргөнбүз кагаз топтоп эмне кылдың тигиндей кылдың деп деги эле бир муфтий эмес муфтийлер катар катарынан эми сакалы шумдук теспирси шумдук намазы бар бирок ошол жака барып кагаз топтоп адамдарга бул муфтийге тиги муфтийге андан мурдагы муфтийлердин баардыгына документ топтоп жүргөндөрдү билебиз эгерде ошолор namaz başqa bir yerdə olduq endeməgəçə asmanda uçub getdik birok tağ dilə yerlə mənen basıb yürüşət xudayım oşulardı emnə hidayət yolu qalıb gələn bolsun wala və e, xəmlu zikrakə və adim lillə şukrakə ошондой эле өзүңдүн зикириңди өзүңдүн атыңды адамдардан жашырганга аракет кыл мен кылып атам мен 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 дегенден колдон келишинче алыс болуш керек туура бирок ушул күндөрү биз айтып атабыз садака жария дегенди ачык кылып бергиле жариян жахрия кылып бергиле анткени адамдар көргөнүн кылат экен деп үлгү болсун деп айтып атабыз бул жакшы бирок ошол учурда атайын купуя берген дагы садакалар адамдын өзүндө сөзсүз түрдө болуш керек демек жарыя берген дағыздың... садакалар жана анткени купуя берген садака адамдын жүрөгүн даарылап турган эгерде кіпе ыклас түз бола турган болсо ачык берген садака дагы адамдын жүрөгүн сөзсүз түрдө дарылайды. бир тууган даарылайт жана кудай таалага шүкірді үзбөй айт дейт ашүкурия альхамдулилла молдаг азыр устазыбыз кудайым өмүрүн узун кылып ден соолугун чың кылсын ошол устаз айтат биз дейт араб дүйнөсүнө барып калсак дейт анан алар дейт ошол альхамдулилля деп тамак ичип бүткөндө дейт анан альхамдулиллах деп айтсаң дейт тамак алып коет биз билбейбиз аны дейт конокко барып дагы биз ар жегенде шүгүр айта беребиз да альхамдулиллях деп жеп анан кайра коюп дагы альхамдулилля деп кайра коюп тамак бүткүчө биз көп жолу альхамдулилла айта беребиз арабтар ала жок экен анан биз кичине жеген альхамдулилляа десе кызматчы чуркап келип тамак көтөрүп кетип калды жеп бүтүптүр деп ойлоптур да анан кийин билип калып дагы биз дагы альхамдулилла жеп бүткөндөн кийин айтып калдык дейт а бирок биздин элибизде ошол ар бир оозго алган сайын дагы альхамдулилла деп айтуу шүгүр айтуу бул бизде бар бул деген анткени

адамдар ұрлық қылып, зына кылып айтады, айтат тооба бірок, бирок бул адам намаздан истигфар айтқан анткени ошол намазды құдай таалам буйруган тәртіптің өзінде толық оқып намаз алдың ба же намаз тургуза албай ба деген мааниде ошондуктан адам кудайдын кудай менің күнөөмдү кечирсин деген түшүнүк дайыма карманып аракет кылып истихфар дайыма айтып жүрүүсү милдет болду анткени ата энеге урмат кылганда балким урматтын ордуна кое албай калдык ата эненин урмат ордуна коюш деле кыйын балким бала чакабыз менен болгон мамиле аларга эмес мамиле кылып алдык истигфар айтыш керек балким садака бергенде кичине рия аралап кетти көңүлүбүздү жылт этип өтүп кетти балким ошого истихфар айтышыбыз керек деген маани

пайда чыкпаган нерсеге дүнйө пайдалы пайдалуу болбогон нерсеңе ойың ишжетпе дейт урматтуу ир мисалы үчүн анжелина анжелика джоли дагы бир неке артист менен анан кытай иранда бирөө бар ушундай операция кылган ушул экөө канчалык окшош дегенди ойлонушка убакытын кетириштин кереги жок же болбосо алла пугачева жанагы миллион деген ырын ырдаганда жашы канча дегени ойлонуштун кереги жок анткени ал сен дүнйө акыретиңе пайдасын бербейт бирок бир пикирди ойлон ошол сен дүнйө акыретиңе материалдык моралдык дагы сага жардам бере турган ошо менен өсө турган байый турган ошон менен ә, бир жакшылыкка жете турган болсоң ошону ойлон деген сөз урматтуу бир тууганым э ә? аны ә? ойлонуш ә керек кантип ойлонуш керек ошондон диниңе пайда тапп пайдатап, пайда тап андан тап, зыян таппай турган болбосоң ойлонгон пикириң дагы убактың дагы ысырап болгон болуп ошондой эле фитналардын ар кандай бале сыноолордун келиши үчүн түшүпл түшүп калганда ошолордон сактануу үчүн илим менен даяр бол дейт ар кандай акыйда боюнча ыйман боюнча ишиң боюнча ар кандай сыноо келиши мүмкүн ошондон мурда илим алып даяр бол ошондуктан мынагы премер болом бай болом антем минтем эл башкарам журт башкарам дегендер урматтуу бир туугандар сөзсүз түрдө ошол ислам жөнүндө маалымат алып алыш керек анткени аны билбей туруп өзүң аткарбасаң дагы ошону кармаган адамдардын түшүнүгүн сен туура билип алар кайсыл алкактын негизинде түшүлүп атат дегенди сен билишиң керек деген маани келип чыгат демек ислам мақидасы, фыкых ошол тасауф деген эмне экендигин туура билип алсаң бул өмүр бою сага азык балким эки ай үч ай окуйсуң бирок ошо нерсе сага өмүр бою азык болот ошону менен адамдарды кыйнабасың адамдарга сен жакшылык жеткирген урматтуу бир тууганым болуп эсептелесиң адамдар шашылып қалып шашыла тұрған учурларда сен олуттуулукту токтоолукту өзүңө карма дейт адамдар шашылса сен дагы шашылып алба дейт урматтуу бир тууганым адамдар шашылып шашыла турган учур болуп калганда ал эми шашылуу кечиримдүү болуган учурларда сен токтоолукту карма шашылба шашкан шайтандын иши сабырдуу жетер муратка сабырсыз калар уятка деген кеп бар адамдарне аралашканда алар менен мамилелеш болгондо жакшы адеп ахлактын өзүн карман дейт азирети рууэйм ибн ахмад ал багдади уулуна дейт уулум дейт сен дейт амалыңды туз кылгын адебиңди ун кылгын деди егерде бір адам нан жаба турган болсо канча ун кошот канча туз кошот да ошол сыяктуу дейді. унуң адеп тұзың тузуң амал болсын дейді. демек амал болғанда адеп ушунчалык аралашыш керек анан тұзды көп кылып ұнды аз қоссаң іштеке болбогондой эле ошоға дейді, амалды көп кылып адепті аз кылып койсоң жарашпай калат уулум дейді. сен адеп амалды тұз қылғының азырақ қылып, бірақ адепті ұн қылғының дейді бир учурда амал кылып атканда адептин ошого жанагыдай масштабы канчалык көп болуш керек деген маани Бұл деген эмне адепти көбөйт ушунчалык деңгээлде адебиң көп болсын деген маани урматтуу бир Өзіңдің жеке пайдаң үшін, жеке кадырың үчүн адамдарға ачууңду келтирбе дейт Meni şıldındab qoydu, mən anday dedi, məni gələs o dedi, məni arab qul dedi, məni palan tükündən dep, andan qəlat bolva sen deydi. Vaqzab lillah ala nafsik, birok quday üçün özünüzün ziyanına olsa da açuğnu gəltir deydi. Din tura saxtalanış kerek. дин бузулбаш керек дин бузулса адамдардын иманы бузулса бұл жакшылыкка алып барбайт түбөлүк бақытсыздық болып қалу коркунучу бар демек өзүңдүн зыяныңа болсо дагы кудай үчүн сақталып келтир кудай үчүн акыйкаттын тууралыктын сакталып калуусуна эмне аракетиңди көр дедиэч бир адамдын жамандыгына жамандығына менен жооп бербе Жақшылыққа жақшылық ар адамдын іші. aləmi jamanlığa yaxşılıq ər adamdan işi. Demək, jamanlığa yaxşılıq ilə cavab ver, birok jamanlığa jamanlıq ilə cavab ver. Wa xudaril mid xatalil jahili binafsixe. Özün maqtayan jahil nadan adamlardan qaç deyir. өзүн мактагандан өлөөрчө қаш өзі мактап аткан адам ал сага жакшылык деле кылбайт деген маани жана бирөө сени мактап аткан болсо ошонун мактоосун ырахат менен мағдара угуп олтурба андан алыстаганга аракет кыл жана күлкүнү азайт деди күлкүнү азайт деди күні азайту урматтуу бир тууганым ва жанибил мазах тамашалашкан азайт деди бирок бул деген таптакыр гүлбе деген сөз эмес ошол жөндөн жөн эле күлө бере турган болсо албетте бул жакшы эмес тамашалашкан сахабалар да болгон табииндер болгон маал маалы менен саат сааты менен болуп туруу керек бирок акыйкат маселеси келгенде башка келгенде ал жерде гүлө турган сүйлөй турган мындай бир тамашалаша турган жер эмес ал убакта баардыгы ордуна келе турган эле азирети имам аль хасан ил басри ұлу табиіндердің бірі айтады әл хузну фи дүния талқиул амали салихи бұл дүниеде қапалану қатқырып гүлвө дейді бұл салих амалдарды чаңдаштыруға тете дейді қандай ал көбейеді ошол амал түшүм берет мисалы үчүн бир курма чаңдасса же бир өрүк ошол түшүмү мол болгон сыяктуу эле адамдын ушул дүйнөдө кайгыланып канткенде акыретим оң болор экен дегени ошол салих амалдарын чаңдаштыруу болуп эсептелет амал көбөйөт амалдын берекеси болот амал аткарып коюп кайра каткырып ушинтип эчтекени ойлобой жүрө бере турган болсоң илгери бир сөз бар эле бирөөнүн сөрөк аялы бар экен айтыптыр дайдыр дайдыр дайдырдай паланчанын зайыбы баш бербеген айгырдай деп азыр эркек катын көчөгө чыгып эле дайдыр дайдыр деп эле нары жүрүп алган бул дүнүөдөн бейкам жүрүп алгандык албетте бул жакшы эмес маселе момундун жөндөн жөн каткырып күлө берүүсү дейді бұл жүрөгүндөгү бір капилеттен кабар береді адамдар кырылып өлүп асса ачка ол батса андан жаманырағы топ топ бойдон тозокко түшүп кетип аткан болсо бул кайсынысына каткырып күлөт деген маселе келип чыгат ошондой эле жөндөн жөн каткырып күлө берүү бул жүрөктү өлтүрүп коет dedi. айтышы мүмкүн эмне сахабалар күлгөн эмес жок сахабалар күлгөн алар деген сүйлөшкөн бирок алар кайсы бир оор жауапкершілік маселе келгенде бардығы эркектик касиетине келіп, кадимкидей олуттуу болып турушкан сахабалар тамашалашат бірі бири бирине кеп айтышат эле бирок маселе чече турган учурда баары токтоп бардығы тең ата болып, дин үшін кадимкидей әрекетін көрсөтүшөт эле